Beyiş Nuru. Testosteron. Эркекти аялдан айырмалап турган маанилүү гормон. Ал эркектерде жогорку өлчөмдө, ал эми айымдарда аз өлчөмдө кездешет. Тагыраак айтканда, тестостерон эркектик сыпаттарды камсыздайт. Мисалы, булчуңдар, денедеги түктөр жана үндүн жоондугу. Деги эле бул гормон жалпы эркектик энергияны пайда кылып, алардын жашоо образын түзүп турат. Мындан сырткары, эр жүрөктүүлүк жана эркектик энергия бир гормонго баш ийип, бири-бири менен тыгыз байланышат. Мисалы, бирөөнүн деңгээли түшсө, экинчиси да түшөт. Бири көтөрүлсө, экинчиси да көтөрүлөт. Дагы да түшүнүктүү болушу үчүн мисал берели. Мырзалар ар түрдүү спорттун түрлөрүнө кызыгып, байма-бай күйөрмандык кылышат. Футболду алсак, эгер сиз күйөрмандык кылган команда утуп чыкса, сиздеги тестостерон жогорулап, эгер утулуп калса, төмөндөйт. Эгер эркекте өзүнө болгон ишеним жок болуп жатса, мунун себеби тестостерондун төмөндүгү деп түшүнсөк болот. Бул гормондун азайышы эркектин жалпы жашоо образына терс таасирин тийгизет. Тестостерон бир эле учурда ийгилик гормону болуп да эсептелет. Жетишкендиктер тестостеронду көбөйтсө, ал өз учурунда ийгиликти арттырат. Жасаган ишинде дайыма ийгилик жараткандарда аталган гормондун деңгээли жогору болот. Кылган жумушу кандай болбосун эң жакшы деңгээлде аткарган мырзалардын өзүнө болгон ишеними артат. Ал эми өзүнө ишенген сайын тестостерон да көбөйө берет. Бул гормон өзгөрүүчү сыпатка ээ. Эркектин жашоодогу деңгээлине жараша өзгөрүлүп кете берет. Күч, бийлик жана материалдык жетишкендиктерден улам эркек өзүнө көбүрөөк ишене баштайт. Коомдун көңүл буруусу жана ага жүктөлгөн жоопкерчиликтен да кайраттуулугу артып, күч топтой алат. Эркектин үй ичиндеги абалы тестостерондун жогорулап же тескерисинче төмөндөшүнө себепчи болот. Эгер эркек жубайынан сый көрүп, үйдүн кочоюну экенин сезип турса, демек тестостерондун деңгээли нормалдуу. Ал эми деңгээли жубайы менен тең же үй бүлөнүн тизгини жубайында болсо, анда ал мырзанын энергиясы, жалпы эркектик сыпаттары жок болду дегендик. Себеби эркек корккондо же өзүнө болгон ишеними талкаланганда тестостерон төмөндөп кетет. Бул учурда мырзалардын жыныстык жашоого болгон ышкысы да азайгандан азаят. Эркектин организминде өтө аз өлчөмдөгү астроген гормону бар. Эгер тестостерон тынымсыз төмөндөй берсе, астроген көбөйүп, эркек жубайына карата жыныстык каалоосун жоготот. Демек, мындай жубайлар убакыт өткөн сайын жубайлык сыпаттарынан коргалышат. Тестостерондун төмөндүгү эркектин маанайын, энергиясын да түгөтөт. Бул гормон бүтүндөй руханий абалды башкарат. Эгер айымдар жанында кабагын салбаган бактылуу жубай көргүсү келсе, жолдошуна сый көрсөтүп, мамиледе үстөмдүк кылбоосу керек. Демек, коомдо аялы тарабынан башкарылган эркектер көбөйсө, тагыраак айтканда тестостерону төмөн эркектер көбөйсө, анда массалык түрдө эркектер коркок, мажүрүү, мокок болуп кетет. Бул бир өлкөнүн келечегинин жоголуп кетүүсүнө алып келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бекеринен эркектер аялдарына баш ийген кезде күнү бүтөт деп айткан эмес. Же болбосо, бир инсандын башка инсанга сажда кылуусун буйура турган болгонумда, аялдын күйөөсүнө сажда кылуусун буйурмакмын деген хадисти Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бекеринен айтпаса керек. Дагы ушул сыяктуу аял кишинин күйөөсүнө баш ийиш керектигин буйурган өтө көп аяттар, хадистер бар. Албетте, аялдын күйөөсүнө баш ийүүсү бул эки инсандын ортосундагы мамиле эле болуп калбастан, тескерисинче бир өлкөнүн маселеси. Ошон үчүн дин душмандары аял күйөөсүнө баш ийбеш керек деп кыйкырып чыгышууда. Ошондуктан аялдын укугу деген маселе кайра-кайра көтөрүлүүдө. Тестостерондун дагы бир сыпаты агрессия, тайманбастык. Үй бүлөсүн жана мекенди коргоо милдети эркекке жүктөлгөндүктөн, бул сыпаттар өтө зарыл. Бул сапатты тестостерон камсыздап турат. Бул агрессия кооптуу сезим эмес. Учурда коомдо болуп жаткан аялдарга карата зомбулуктун артында гормондордун таасири эмес, жумушсуздук, ичкилик, психологиялык жараттар турат албетте. Дээрлик күнүмдүк жашоодогу бардык нерсе тестостеронго таасир берип турат. Сааттар, мезгилдер, чөйрө, стресс жана жумуштагы ар түркүн маселелер болуп олтуруп, эркектин инсан катары калыптанышында маанилүү роль ойнойт. Бул гормондун дагы бир маанилүү сапаты чарчоону жана чачыранды ойлорду азайта турган касиети. Чарчоо, стресс тестостеронду төмөндөтөт. Ошол эле учурда төмөн гормон
стресс жана алсыздыктын себеби. Бул гормон антистресстик кызматты да аткарат. Бирок катуу ачууланганда эркекти өтө катаал кылып коёт. Бул гормондун деңгээли өтө жогору болсо, эркек башкалар менен болгон мамиледе кыйналышы мүмкүн. Ал эми төмөн болгон учурда ачуулуу болуп калат. Албетте, өзүнө ишеними төмөн оңой башкарылган же болбосо эркектик сыпатын жоготкондор көбүнчө ачуулуу же түнт тартып келишет. Илимий изилдөөлөргө таянсак, күнүмдүк окуялар, мезгил алмашуулары, жада калса күн ичиндеги убакыттын өзгөрүүсү дагы мырзаларга таасир берет. Мисалы, биз эркектер уктаганда гормондор саат сайын көбөйүп отуруп, күн чыкканга чейин эң жогорку деңгээлге жетет. Бир канча сааттан кийин нормалдашып азайып отуруп, түштө кайра жогорула баштайт. Ал эми кеч кире баштаганда эң төмөн абалга түшөт. Күн баткандан болжол менен 2 сааттан кийин кайра көтөрүлө баштайт. Бул сааттар жубайлар ортосундагы жыныстык мамиле үчүн ыңгайлуу мезгил болуп саналат. Бул маселеге Куранда да көңүл бурулуп бизге эскертилген. Мисалы Нур сүрөсүнүн 58-чи аятында Алла ушундай дейт. О, ыйман келтиргендер, кулдарыңар менен күңдөрүңөр жана эрезеге жетпеген бөбөктөрүңөр силердин бөлмөгө кирүү үчүн 3 маал уруксат сурашсын. Багымдат намазынан мурун сырткы кийимиңерди кийелекте. 5 убактысындагы ысыктан чечинип алганыңарда жана коптан намазынан кийин жатаарда. Ушул 3 убак силер үчүн аврат кийимсиз болгон учурлар. Бул 3 убактан башка убактарда уруксатсыз кирсе силерге да аларга да күнөө жок. Алар силерге бири-бириңерге аралашып жүрө бересиңер. Алла силерге өкүм аяттарын мына ушундай баяндайт. Алла билүүчү даанышман. Демек, кереметтүү Куран бул жерде да инсандын гормоналдык абалын өтө кереметтүү түрдө баяндап бериптир. Эртең менен түштө анан кечинде гормон күчөгөн кезде, аял эркек өзгөчө абалда болгон кезде деп эң мыкты деңгээлде инсанды тарбияга чакырып жатат. Көп учурда биз эркектер жумуштан кийин чарчаңкы абалда үйгө келебиз. Эч нерсеге көңүл тартпай калат. Айымдардын ачуусун келтирген бул абалдын себеби тестостерондун төмөндөп кетүүсүнөн улам деп түшүнсө болот. Чарчап турганда эркектердин энергиясы да азайып, жөн гана жатып эс алуудан башканы ойлобой калышат. Жыйынтыкта айта турган болсок, тестостерону күчтүү эркектин санынын көптүгү бул күчтүү мамлекеттин түптөлүшүнө, күчтүү аскердин калыптанышына алып келет. Эркек руханий жактан коркпогон, артка кайтпаган, курч чечкиндүү болот. Тарыхта карай турган болсок, аталарыбыз арстандай алдуу, каршкырдай сүрдүү болушкан. Албетте, мунун көптөгөн себептеринин бирөөсү алардын тестостеронунун көп болушу. Мунун көп болушунун бир себеби аталарыбызды аялдары эмес, аталарыбыз аялдарын башкарган. Энилер динибиз буйургандай күйөөлөрүнө бүтүндөй баш ийген моюн сунган. Ролик Рисале-и Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. 5 нуру